Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Кара-Кулжанын центринде ушундай үч ат сатылып чыгып атат, дыйкандын аттары. Мына биринчидеги көк ат жети асыйдагы улактын аты экен, туугандар. Толук маалыматты ээсинен аласыздар. Улакка чабылып жүргөн көк ат, биринчи номер. 170 сантиметр бою бар экен, ден соолугу таза. Мына экинчи номердеги золотой деген, бул дагы 170 сантиметр, эки асый, 170 сантиметр. Ушул аттын дагы улагы бар, улагы жайында ат экен. Аттарды көрүңүздөр, ден соолугу таза баары. Ээсинин номерине, алдыдагы номерге чалып сурасаңыздар болот. Жана ушул байкеде ахалтекин породасындагы паспорту менен ушул ат дагы сатып чыгып атат. Бою 168 сантиметр бою бар. Атты көрүңүздөр. Аттын жашы жети асый, 10 жашта экен, туугандар. Ушул аттын дагы бир уругу дагы сатылып чыкты. Азыр анын дагы сүрөтүн экранга коебуз. Аттардын баары Кара Кулжада. Ушул алдыдагы номерге чалып, баасын келишимдик негизде коем деп атат. Чалып сурасаңыздар болот, баалар айтылат. Ахалтекин, көк ат жана золотой деген улактын аттары сатууга чыкты, туугандар.